Так, бизде мына бүгүн товар келди. Намыс, бир аз тааныштырчы товарлар менен. Эмне товарлар келди? Ичин ургай. Ия, эмне экен, Намыс? Прикуриватель экен. Прикуриватель экен, мынакей. Мондай прикуриватель эмеде три в одном келди бизге, мондай коробкада, мынакей. Ичин азыр ачып. Могу эмне экен, тааныштырып койчу. Так, ассалому алейкум, достор. Мондай нерсени эч жерде издеп таппайсыңар да, карап туруп. Бул өзү пауэрбанк дагы, как фонарик да колдонсоңор болот. Плюс муну менен эгер машинеңиздин батарейкасычы, то есть аккумулятор отуруп калса, муну менен перекрутить кылып, муну аккумуляторуңузду ойготуп алсаңыз болот. Андан сырткары бул нерсе менен эгер машинеңиздин дөңгөлөгү жели чыгып калса дагы, мында насос дагы бар, мынакей, көрсөңүздөр болот, полный. Мынакей насос колпачоктору менен. А, мунун еще өзүнүн немеси бар экен. Чехолу бар экен, мүшөгүчү. Полный чехолго салып койсоңор, аккуратно машина бир жерге коюп койсоң, Бул любой ошондо момент жерге керек жетет, ооба. Четыре в одном. Четыре в одном: пауэрбанк, фонарик, насос, насос и прикуриватель. Прикуриватель дагы. Мынакей, өзүнүн крокодилдери бар экен, мынакей, коробкасында. Өзүнчө алып отурбайсыңар, полный бар буякта. Эгер ушундан заказ берсеңер, мынакей, комплект кылып алсаңар болот. Мондай эмелер да бар экен. Насос, пылесостор. Амай, бул пылесос, анан эмне кылат? Сорот, э? Муну пылесос да кылсаңар болот, муну два в одном еще чи. Сордурсаңар да болот, үйлөтсөңөр да болот. Ооба, азыр. Так, дальше эмне? Буяктагылар эмне, могулар? Булар эмнелер? А еще, туугандар, бизде видео регистраторлор бар мулардан сырткары. Бизде биз только оригиналдарын сатабыз жана жакшы жакшы качестволорун. Мону көрсөңөр болот, өзү эле мындай весинен эле, качествосунан эле мына көрүнүп турат да, ооба. Турмос, мына 400 гигабайт, 400 гигабайт, үч камерасы бар, передний, задний, салонду тартат. Жана артын дагы тартат, звуковой ооба. Запись жазат. И еще бул өзүңөр ручной удалить этип отурбайсыңар. Бул суточный норма толуп калганда өзү автоматически арттагы видеолорду өчүрүп, кайра жаңы видеолорду дополнять эте берет. Могу Тумбос компаниясы, бул бүгүнкү күндө эң номер один да. Могу Тумбос эми Пионер жөнүндө айтпай эле коелу эми. Пионерди баарыңар билесиңер, Пионер номер один. Так, дагы эмнелер бар? Мынакей, машинанын салондорунда эмелер да бар экен, э, вонючкалар да бар, Вонючка любой түрлүү бар мындай. Телефон удержательдер. Телефон удержательдер, мориклер өтө жакшы. Морик менен морике мына терезеге чапташтырып коесуз, любой жерге чапташтырып кое бересиз жана качествосу өтө жакшы. Кышында таксист байкелер үчүн, жолдо жүргөндөр үчүн термокружкалар, мынакей. Термокружкалар жайында бул муздатат, холодильник болуп, а кышында болсо ысык чайды куюп алып жүрө бересиңер. Дальше бияка эмне бар? Так, мындай зарядкалар бар. Модуляторлор да бар экен, э? Мына мондай зарядкалар да бар, как прикуриватель катары колдонсоңуздар болот. Биякта эки түрлүү зарядкасы менен, Type-C жана Lightning, достор. Муну менен тамеки да үйгүзүп койсо болот экен. Бул прикуривательде эмелер да бар экен, мынакей. Эмне деп койчу эле муну, модулятор, э? Модулятор. Мынакей, момундай кичинекей магниттик телефон чаптагычтар да бар экен. Дальше эмне?